Эгер сиз жамааттык медиага колдоо көрсөтөм десеңиз, эми бул оңой эле мүмкүн экендигин билдиребиз. Ал үчүн kyrgyzmedia.kg сайтын телефонуңуздан же компьютериңизден ачасыз. Сайттын башкы бетинде турган «Жамааттык медиага колдоо көрсөтүңүз» аттуу баннердин үстүнө басыңыз. Сизге ушундай баракча ачылат. Бул жерден алгач канча сом колдоо көрсөтө аласыз? Каалаган сумманы тандаңыз: 100, 300, 500, 1000 сом же каалаган суммаңызды тандасаңыз болот. Андан соң электрондук дарегиңизди көрсөтүңүз. Сиз көрсөткөн дарекке колдоо көрсөткөнүңүз тууралуу кат келет, ошондуктан даректи көрсөтүү зарыл. Андан соң атыңызды жана фамилияңызды жазыңыз. Эми «Пожертвовать» баскычын басыңыз. Бул жерге картаңыздын номерин толугу менен жазыңыз. Картаңыздын жарактуу мөөнөтүн киргизиңиз, айы жана жылы. Картаңыздын арткы бетиндеги үч санды жазыңыз. Баарын толтуруп бүткөн соң «Оплатить» деген баскычты басыңыз. Баарын аткарып бүткөндөн кийин сиз көрсөткөн электрондук дарекке «Кыргыз медиага колдоо көрсөттүңүз» деген кат келет. Жамааттык медианын өнүгүшүнө салым кошконуңуз үчүн ыраазычылык билдиребиз.